Барыңыздарга белгилүү болгондой, буга чейин Россия Федерациясы ал өлкөдө мигранттар үчүн шарттарды татаалдаштырган. Мындан улам Кыргыз Республикасынын эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги Кудайберген Базарбаев өзүнүн жумушчу тобу менен Москва шаарына барып келген. Аталган жолугушууда министрлик кайсы маселелерди чечип келди, өзүнөн сурап көрөбүз. Өзүңөр билгендей, биздин эмгек мигранттарга 3-чү сентябрь деген күн мындай кара күн сыяктуу болуп калганда, анткени Россия тарап болсо биздин эмгек мигранттарга 3 ай убакыт берген болчу. Ошол учурда биздин эмгек мигранттар учетко турбагандар учетко туруш керек болчу. Бирок тилекке каршы бардыгы учетко жетишпей калды. Ким болсо убактысы, ким бирөө убактысы жок болуп калды, ким бирөө алданып калды, ким бирөө болсо каалаган жок. Ушинтип мына кийин бүгүнкү күндө Россия Федерациясында 650-680 миң биздин мигранттар бар да. Анын ичинен болсо 73 миңи учету жок. То есть где-то бир 10% болуп калат да ошонун ичинен. Анан кийин Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нургожоевич мага тапшырма берген болчу. Ошо Россия Федерациясына барып, ошо эки миграция маселесин чечип көрөлү депчи. Анан кийин Кудайым буйруп, биз дагы мындай бир топ иштерди көрүп, даярды көрүп, анан кийин Россия Федерациясынын ички иштер министри Колокольчук менен барып мен жолуккан болчумун. Мага мындай жеке жолугуу үчүн 10 мүнөт берген протокол мененчи. Бирок мен барып жеке жолукканга жолуккандан кийин мен түшүнүп калдым да, что 10 мүнөт деген вообще эчтеке жетпейт деп. Анан көбүсү мындай кызуу эмеге тартыштыгышка өтүп кеттик, сүйлөштүк. Бирок аягында жыйынтык жакшылап чыкты. Анан кийин тиги ички иштер министри Колокольчук болсо мындай так айтты. Анда мен говорит, мынакей жаңы жылга чейин дагы мүнөттү узатып берейин. Бирок өтүнүч жанакы 73 миң биздин жарандар учетке барып турсун деп. Кийин мына жаңы жылдын астында кайрачы мындай ушундай тупулоң болбосун деп. Анан кийин ошондой болгондон кийин мен дагы макул дедим. Мураки сүйлөшкөнүнчү жыйынтыгы эмне болду? Мисалы, жанакы учетто турбагандар аларды болсо депортация кылбайт. Учетто турбагандарга штраф салынбайт. Учетко турбагандарды кармабайт. Кумбарды мынакей өз тарабы менен, өз тармагы менен мынакей приказ берди. Ушундай болот депчи. Мынакей Кудайым буйрса мынакей уже бир айдан ашып калды. Мына бүгүнкү күндө андай көйгөй жок. Анан кийин дагы өзүңүз билгендей өткөндө кандай бир теле сюжет чыгып аткан болчу. Биздин жарандар тиги Сахарага барып, батпай, там эл көп болуп, кыйынчылыктарды көп көрүп калганда деп. Анан кийин мен атайын да өзүм дагы Сахарага бардым. Сахарага барып, анан кийин бүт баарын өзүм кыдырдым. Бастым да. Туура эл көп. Сөз жок. Анан кийин мен кыргыздарды издеп почти таппай алдым да. Мен жалгыз эмесмин. Жанымда делегация мүчөлөрү болгон болчу. Анан тиги Сахарованын иштеген жетекчи болчу, баардыгынчы баарыбыз. Анан кийин араң тап, там кыргыздарда, анан кийин алар менен сүйлөшүп калдым. Кандай деп, анан кийин алар айтып калды, бүгүнкү күндө баардыгы жакшы деп. Бүгүнкү күндө баардыгы өз эмеси менен, эрежеси менен жакшы болот деп. Анан ушул жерде дагы бир кошумча айтып кетким келет да. Жана башында биздин мигранттар Москвага учуп келгенде сөзсүз ортого чыгат отунчулар. Болсо биздин эле жигиттер, кыргыздар. Анан кийин алар болсо биздин жарандардан болсо паспортун алат и 8000 рубль алат. Мен баарын чечип келем депчи. Жанакы регистрация өзү болсо 8000 рубль эмес, 350 рубль. То есть 20дан көп эсе акчаны алып атышат. Бул бир деп койгула. Анан кийин тияка баргандан кийин учетко коюш деле мына оңой эмес да. Анткени кайсы бирде дарект болуш керек, ким бирөөнүн үйүнө депчи. Анан кийин кандай бир булар жолун таап, анан кийин убактылуу коюп коет экен биздин жарандардачы. Эки айдан кийин карап тиги убактылуу эме жоголуп калат. Анан биздин жарандарыбыз болсо аны билбейт, иштей берет, жумуш менен эле алек боло берет. Анан кийин жанакы тизмеге түшүп калат, өзү даже билбейт. Анан кийин уже билгенден кийин уже анан кийин барар жери жок, кимди эч ким тааныбайт, билбейт. Ушинтип жанакы кыйынчылыкка түшүп, анан кийин жанакы 3-чү сентябрь деген бизге ушундай жаралып калган да. Анан кийин дагы жанакы Сахарова деп. Сахарова барганда баардыгын чогултуп, мен өзүм дагы калькуляция алып санап көрдүм да.
Şöyle Sakharov'un ötüşü için yeti bir baş ayağı 7000 rubl gereken. Söz yok. Tigi vaqtisi qancha ekan? Hozir tigi tigi bizden nima nimaga tigi internetga chiqib ketgan sodir menen aytib, tigi bu 45000, 40000, 50000 debchi aytotpayba. Negizi bası bosh oyog'i 7000 rubl. O'zing borib, o'zing borib bitirsang. Undan keyin qirg'izlarga bo'lsa, yengilliklarda qilib o'zincha yo'l ochib qo'yib tur. O'zincha nima? Koridor. Tigi misali Tajikistan, Özbekistan, Moldova, jaranlar bolsa bardig birigip, no köp de, tam yakı biraz mütürk qatkan. Bizdiki bolsa özünçe. Rossiya Federatsiyasında bolsa bizdin jaranlarga bir top bir top jeñilliklerdi bergen. Ondan keyin oşe kim bolsa ötkünge birli gün kerek ekan da. Etime ete erte barıp tura te ayakka barış üçün bir 40 kilometrede, 35-40 kilometrede. Baş kerek de. Ama onu, eğer Moskva şaharının özünde olsa, Moskva şaharından öyle ötçü de, ce medicinal karıda ötçü mesele? Anday çok bolçu. Anday çok bolçu. Anan giyin bu birinci tegele. Ekincisi olsa, anan giyin biz Şök Sakharov'ın bir sülüştük. Bir sülüştük, anan giyin biz onlarla sunuşta baytkan bolçu. Şök Sakharov'ın filialın biz Aşpireli depçi. Aşpireli, Bişkek şaharında bir filialda açalı, Oş şaharında bir filialda açalı. İmnege filial. Анткени биз Сахара болсо Россия Федерациясынын эмес да мекемеси, туурабы? Анан булар ошолор эле ишенет да. Анан кийин булар бияка келиш керек. Макулдугумдар беришти. Келебиз деп, филиалда ачып беребиз деп. Филиалда. Анан кийин биз болсо министрлик катары биз даярдыкты уже көрүп койгонбуз, мурун элечи. Биз эки имаратты даярдап койгонбуз, бирөө Бишкекте, бирөө Ошто. Эми биз мигранттар кетип атканда эле медициналык. Ошо да, эми биздин жарандарыбыз болсо, бара элек келечи, бияктан барып бүтүрүп коет да, анан кийин барышат. То есть так барандан кийин уже мындай кыйынчылык болот үчүн. А мөөнөт айтылдыбы, канча убакыт кетиши мүмкүн? Эми бул мындай да, биз өз өлкөбүздө бардыгын улам кылабыз да. Жашообуз тез бизде, скоростор мындай ылдам. Биздимиз комдо. Аякта болсо жашоо бир аз мындай Россия чоң, анан кийин булар мындай шашпай кылат да бардыгынчы. Спецификасы бар экен да. Анан кийин мен ошол эле жердечи мен айткан болчумун. Болжолду канча болот? Азыр биз ошол жерде мен айткан болчумун көрө. Урматтуу коллегалар, бирге көрө чыгалы Бишкекке. Бирге. Анан кийин ушул баарын мен бүтүрөм деп. Алар таң алышты да, ушундай ылдам болобу депчи. Анан кийин булар ачышты биз дагы тиягы сүйлөшөбүз, карайбыз там тигин бул деп. Эми биз буларды болсо, Кудай мырзашы октябрдын аягында биз күтүп атабыз. Буларды ноябрда ушу менен эчешкенден кийин, анан кийин биз ден оюбуз бар, что жаңы жылга чейин биз ушуну ачып беребиз депчи. Анан кийин мындан тышкары дагы Россияга барганда мен эмгек министри менен жолуккан болчумун. Отдельно жолугуп, аны менен дагы биз мындай жакшылап сүйлөшүп, ал дагы бизден жакшы кабыл алды. Бизге мындай шарттарды биздин мигранттарга шарттарын дагы түшүп беребиз дейт. Алар менен болсо биз бөлөк жагын сүйлөшүп келдик. Мисалы азыркы күндө өзүңүз билгендей биз мураке өнүккөн өлкөлөргө биздин жарандарды биз жиберип атабыз. Мисалы Түштүк Кореяга жиберип атабыз. Анан кийин азыркы учурда биз келишим түзүп жакын арада Японияга жиберебиз. Анан кийин Англияга уже биздин жарандар чыгып калды. Ошондо биз бүт бардыгын карап жиберебиз деп турабы э. Анан биздикилер жакка барганда соцпакет бардыгы бар. Бардыгы бар. Анан кийин бардыгын бери дагы булар курстардан тилди окуп анан барышат. Баарын даяр болуп турат да. Анан кийин биз дагы мураке эмгек миграция менен сүйлөшүп келдик. Алар дагы ушундай жол менен берки чоң мындай компанияларга керектүү кызматкерлерди алып өз самолету менен биздин жарандарды алып барганга булар даяр деп. Бирок ага келишим керек. Келишим керек. Анан кийин биз сүйлөшүп келдик. Булар болсо Кудайым буюрса мураке ноябрь айында бизге келишимдин немесин долбоорун жиберет. Бизге анан кийин биз ошону карап, аны дагы биз жаңы жылга чейин буюрса ишке ашырып коебуз да. Бул мындай көп убакыт менен мындай кылынбай келген иштер. Муну болсо мындай эч ким мындай активдүү карап ишке ашырган эмес. Бизге болсо ушундай Кудайым буюрып ушундай шарттар түзүлүп калды. Биз ушунун баарын чечип келдик. Анан кийин дагы анан дагы сырткары биз Москва шаарында биздин өкүлчүлүгүбүздү ачтык.
Açtık. Bugün, bugün ertem ne kebet mine. Daha mı? Reportaj çalıktı mine dar sizlerge daregin ait koyum. Ait koyum daregin daregi var. Hazır ki uçurda bizim hizmetleri üstüşüptat. Bazı cümlütçü. Arayında tam var da duravaya. Bu olsa Moskvaçların bol borunda. Bol borunda bizim elçilikten alsemiz. Jakınara yerde elçilikten 5-6 minut ekin. Мече жоваскан жолу. Кудайым бурса биз мындай ушун барын ачып, мына кийин биздин эмгек мигранттарга шарттарды түзүп беребиз. Мындай талап ар бир өлкөдө бар. Мисалы, Россия Федерациясында биздин жаран баранга жараша 30 күн ичинде учетко туруш керек. 30 күн жетиштүү да негизи. Жетиштүү. Администрация барыш керек, 300 келишим төлөп коюш керек, грубо. Бир гана батирлерге гана учетко коюлат деген талаптарды киргизип турду. Ал эми ар бир эле үйдүн ээси макул болбойт экен. Себеби ага дагы налог төлөш керек болуп калат да, ошон үчүн кыйындык жаратат. Эми ушундай нерсе негиз эле мына Евросоюз биримдигинин талаптарына каршы келбейби? Эми бул эмне да? Ар бир өлкөнүн өз мыйзамдары бар. Бул болсо бүгүнкүндө Россия Федерациясынын талабы. Бул естественно. Биздер эми мисалы үчүн бизге мөрөккө четелден келген жарандар, алар деле барып бир адреске туруш керек. Алар дагы мөрөккө 30 күндүк эмеге учетко туруш керек. Биздикине ошондой. Анан кийин 30 күндөн кийин дагы 90 күн берилет. Ошо жака барып же бир жумушту таап, договорду түзүп келесиң депчи. Бардыгы эмеде мыйзамда турабы, бардыгы учетко туруш керек. Бирок ошого карабастан бүгүнкү күндө бул маселени дагы биз карадык. Бул маселени дагы сүйлөштүк. Анан кийин бул мыйзамга кирип калган. Аны болсо, Кудайым буйрса, булар жаңы, азыр булар жаңы мыйзамды карап атышат миграция боюнча. Анан кийин булар айткан болчу, биз ошака Кудайым буйрса ушуну карап беребиз. Анан кийин уведомительный характер болот депчи. Тим эле айтып коет да, жазыпчы. Мына мен келдим депчи. Болду ушу менен анан кийин адам баласы ошол жерде иштеп калат. Бирок бул келечек, анан кийин мыйзамды болсо өзүңүз билесиңер, госдума кантип карайт, ким эмне кошот, кошумча алат, алымча алат. Тим более что бүгүнкү күндө бир аз мындай оор акмалдар бар. Ошон үчүн биз терең ишенебиз, что биздин жарандарга жалпы мындай шарттар жакшы эле түзүп берилет.